Мен киммин? Мен таң менен кошо ойгонгон үмүтмүн, ар бир окуучунун жүрөгүндө жанган жарыкмын. Мен акылды ойготкон мугалиммин, келечекке жол ачкан багытмын. Мен кыймылга жан киргизген биймин, сезимди ойготкон тынч тилмин. Мен күчтү ойготкон деммин, өзүнө ишенүүгө жетелеген демилгемин. Мен жөн гана кесип эмесмин, мен жашоого жол көрсөткөн измин. Мен киммин? Мен акылды, кыймылды жана күчтү айкалыштырган мугалиммин. Мен өзгөрүүгө себепкермин, мен келечекке салынган көпүрөмүн. Мугалим болуу — бул жөн гана кесип эмес, бул жашоо образы. Ар бир таң жаңы мүмкүнчүлүктөр менен башталат. Мен үчүн бул окуучулар менен жолугушуу, жаңы билим берүү, жаңы ой жаратуу. Мен информатика мугалимимин. Мен окуучуларга жөн гана технологияны эмес, ой жүгүртүүнү, талдоону жана өз келечегин түзүүнү үйрөтөм. Ар бир баланын ичинде чоң потенциал бар. Менин максатым — ошол мүмкүнчүлүктү ачуу. Ошол эле учурда мен класс жетекчимин. Бул мен үчүн чоң жоопкерчилик жана ишеним. Ар бир окуучу мен үчүн өзүнчө дүйнө. Мен аларды угууга, түшүнүүгө жана туура багыт табууга жардам берем, анткени чыныгы мугалим — бул жүрөккө жол таба билген адам. Бирок билим — бул акыл гана эмес, бул жан дүйнө. Мен ошол эле учурда хореографмун. Бий аркылуу окуучуларым өзүн эркин билдирип, ишенимге ээ болуп, тартипти жана эмгекти үйрөнүшөт. Ал эми кечинде мен фитнес тренермин. Мен айымдардын өзүнө ишенүүнү, күчтүү болууну, өзүн сүйүүнү үйрөтөм, анткени күч — бул денеде гана эмес, ал адамдын ички дүйнөсүндө. Ар бир окуучум мен үчүн өзүнчө бир аалам. Мага ишенген жүрөктөр турганда, алардын үмүтүн актоо — менин милдетим. Информатика, тарбия, бий жана спорт ар башка багыт сыяктуу көрүнгөнү менен, мен үчүн булардын максаты бир: жеке инсанды өнүктүрүү, илхам берүү, жакшы адам болууга жол көрсөтүү. Мен жөн гана билим бербейм, мен ишенем, колдойм жана шыктандырам.